Биздин бул ишке киришип калганыбыздын себеби, келиндер ушундай бир үйлөрдү гостиничный типке ачуу боюнча ушундай жол жоболор бар экен, ошого киргизелиби дегенден, ай, мага даярдык керек да деп ошентип атсам, алар киргизип коюптур. Июндун башында иштеген баласы экенби, Бакыт деген бала. Анан эскерме сыяктуу бир мурунку оокаттардан, совет убагында калган нерселерди чогултуп жүрчү элем да. Ал бала алып чыгып, тияк биягымдан жууп, тазалап, иши кылып, анан экөөбүз аракет кылып, бурч уюштуруп, шарттарын кичине түшүндүрүү иштерин кылды. Анан өркүндөтүү боюнча жаңылануу керек экен деп, кээ бир кардарларга Wi-Fi керек экен, ар кандай услугалар керек экен. Эми ошол күнүмдүк турмушка керектелүүчү, андай мындай баягы неберелерге жумшай турган каражаттар жакшы эле болуп калды. Кеңештерди сурап атабыз. Могу уюштуруу ишинде жүргөн Бакыт деген бала, анан дагы кыздар иштешет экен. Биринчи кардарлар келе баштады. Анан аларды камсыз кылып, баягы тазалыкты кармаганга аракет кылып, бир 140ка жетип калды го. Ушу 2 айга чукул болуп калды иштегенибизге. Кардарлар дайыма келип турат, ийкемдүү мамиле жасайбыз дегендей ошо. Рахмат.